Дордой базарына жакын жерден таза 4 сотук жер аянтында жайгашкан үч бөлмөлүү үй 42 000 доллар кеми бар деп, шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Тагыраак айта турган болсок, жилмассив «Алтын Казык». Бул дарекке келүү үчүн сиздер объездной, чоң трассасынан Теңдиктин светофорунан эле түп түз ылдый көздөй киресиздер дагы, Ашырбек ата магазинин жанынан сол тарапка, күн батышты көздөй бир аз жүрсөңүздөр эле, биринчи көчө, 32-дарекке келесиздер, туугандар. Баардык документтери так, таза, колдо. Туура төрт чарчы формадагы 4 сотук жер аянты, суу, свети бар. Анан көчө тарабы ушундай еврозабор менен тосулуп, дарбаза, калиткасы орнотулган. Жүрүңүздөр, бир катар кирип көрсөтөйлү. Мынакей, киргенде эле үйдүн асты кенен. Үйүнүн бул жак жан тарабында дагы бир 4 метрдей бош орундугу бар. Ушул ылай кирпичтен салынган үй, сейсмоповоз колонналар баардыгы куюлган. Анан үйүнүн бул жак жан тарабында болсо кенен болгон бош орундук бар. Мынакей, көрдүңүздөрбү, бул жагы бош турат. Кошумча курулуштарды же болбосо ушул чакан болгон үч бөлмөлүү үйдө жашап туруп, бул жагына өзүңүздөр каалаган чоң үйдү салсаңыздар дагы болот. Туура төрт чарчы формада, баардык ушул чек аралары кошуналар менен такталып тосулган, туугандар. Документтери баардыгы так, таза. Баасы 42 000 доллар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып сүйлөшсөңүздөр дагы болот. Үйдүн ичин дагы бир катар көрсөтүп коелу. Мынакей, киргенде эле бул жак жагында топкасы жайгашкан. Топканы ушул жака орнотосуздар, алсаңыздар. Анан бул тарабы болсо, киргенде эле бул жер чакан кухня бөлмөсү болот. Бул жагында угловой кылып кухня мебелдерин орнотосуздар. Анан бул тарабында болсо санузел, душ, жуунуучу бөлмө, ажатканага ылайыкташтырылган. Анан бул жагында, туш тарабында болсо чакан болгон спальный бөлмөсү бар. Мынакей, туугандар, мына алсаңыздар, кудай буюрса, ушул жерде жашап туруп, чоң үйдү салып алсаңыздар дагы болот. Бул жагы ошол кенен болгон зал бөлмөсү. Бул жагында ошо пластик терезеси коюлган, асты засыпка болуп толтурулган, туугандар. Анан астына стяжкасын куюп, бир катар да ылай шубактарын кылып туруп жашап турсаңыздар болот. Дордой базарына жакын, суу, свети чыккан, баардык документтери так, таза, колдо. Туура төрт чарчы формадагы 4 сотук жер аянты. Баасы 42 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номери экранда турат, бир катар чалып сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Бул жердин эң жаккан жери, туугандар, участок күнгөй бет участок экен. Ушул дагы чоң үйдү күнгөй бет кылып салсаңыздар дагы болот. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Анан ушундай сонун бюджетный вариантта үй издеген дос тууган тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Сиздер менен Тез Кабар болду. Жакшы ой пикириңиздерди калтырып, бармакчаны басып коюңуздар.